Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге сатыла турган козу кочкорлорду көрсөтүп беребиз. Мунусунда арашандарды көрсөтүп беребиз. Бирөөсү күчтүү линиясы менен. Азыр биз биринчи кара козу кочкордон баштайбыз. Бир бирден так бүгүн такталып, тактап, баасын сурап, андан кийин сиздерге сунушубузду айтабыз, туугандар. Биринчи сатыла турган кочкорлорду көрүңүздөр. Бирөөсү линиясы менен. Баасы ошондо бүгүн линиясына карап коюлат, а? Линиясына карап коюлат, экөө тең жакшы линиядан. Биринчи карадан баштайлычы, айтыңызчы. Бул тиш жарганбы, жара элекпи? Тиш жара элек, козу тиштери менен. Канча айлык болуп, тагыраак айтканда? Айын айтпай эле коеюнчу, мага айын айтканын. Тиш жара элек, козу. Кана, тишти көрөлүчү. Козу тиши менен. Мунун көздөрү, буттары сообу? Көзү, буту, колу таза. Тиштер. Мына. Тиштен жарыштыр, али бери тайын жок. Көрдүк, көрдүк. 1 жаш 3 ай, 1 жаш 2 айлыгында жарабы ошондой, а? Ар түрдүү да. Көбү 1 жаш 2 ай, 1 жаш 3 айлыгында жарып, анан экинчи, төртүнчү тиштер тезирээк чыгат, а? Мына кара кочкорду, бирок айтпай эле дедим эле, эгесин айтчу 10 ай да. 10 ай ээсин айтышы боюнча. Ээси 10 ай деди эле. 10 ай болсо кайсы айда туулат десем, ойлонуп туруп калды да. Ошон үчүн мен айтпай эле коеюн деп атам. Болсо майда туулган деп айтат да, туурабы, майдын аягы деп, туурабы? Эми былтыркы козу экен да. Бойлорун өлчөп көрбөдүңүзбү? Бою 86-87, мына каранын бою. Каран, а куйруктары стоячий, курдук. Кулагы 20 эле деп коеюн, ашыгын айтпайын, ашыгы менен. Жалбырак. Мына кулакта тамырлары бар экен, а? Терский кочкорлор. Терский, чын, тумшуктары да күчтүү экен. Мен бирөөнүн сөзүн айтсам, өзүмдүн сөзүм эмес, туугандар. Кулагында тамырлары, мондай тамыры бар кочкорлор күчтүү болот дешет. Кочкордун эмнеси жакты эми сизге? Белдери да, көкүрөк, бут жайы жайында экен. Кочкорду ушу койго коюп деле тукум ала турган кочкор, мүчөнү айт. Мүчө күчтүү экен. Карчыга, кабырга, буту, колу. Мүнөзү кандай? Жоош. Жоошпу? Кээ бир кочкорлор өжөр болуп, дагы шыйпаң, шыйпаң, шыйпаң деп базар тихо эме. Ызы чуу салып турат. Адамга ондой эле алиги зиртилдебейт экен да. Кочкоруна бош койчу, бош. Бош эле турат. Тумшуктарын көрөлү, мына. Анага жулкунат да бул. Кара кочкор, кара кочкор. Мунун баасын канча деп коесуз? Азыр бир айлантырып тарт, анан баасын айтам. Мындай үстүрөнүн немелерин тарт. Кана, кочкор де. Оору сыркоосу жок, а? Ал жагы таза. Кудай кааласа, жок. Желке менен куйрук почти мындай бирдей эле экен, а? Денеге түз турат экен. Мына могул жерлерди көрдүңүздөрбү? Ширина мына. 21би, 22би чыгат да менин ушунун, туугандар. Куйруктары мощный. Көрдүк. Так. А бул кочкорчу? Ошо куйругун жакшы көрсөтпөй койдуң окшойт. Куйругу кандай эле деп менден сурай бербесин. Төшү менен куйругун жакыныраак алып барып көрсөт. Ошондой туруп. Бери каратсын. Тура бер ошондой. Мына акаң эле нарак өтүп коет. Көкүрөк. Көкүрөк көрсөтүп атам. Куйрук. Куйрукту өзүңүздөр көрүп алыңыздар, туугандар. Мына мындай куйрук экен, куйругу. Мына куйрук. Тике да куйрук. Бул дагы семирген болсочу, дагы багып куут малга чейин кармасаң, бир топ эле кочкор болот. Кара койдуку экен да, кара койдун баласы экен, а? Так. Бул кара сорт экен да, атасы дагы, энеси дагы. Кара экен, а? Кара экен. Эки жактан кара. Кара. Айт. Кара кой барлар кое турган кочкор экен. Кара Балтадан эле алып келдим, мына эме жактан, Сосновский бар го. Сосновка жактанбы? Сосновка жактан. А, болду, болду анда. Жүнү кандай экен эми? Щетка жүн бекен алып атканда кандай болду? Же шу бойдон алдым мени. Шу боюнча алдыңыз. Ушундай алдым да анан. Болду, туугандар, мына көрдүңүздөр кочкорлор. Муну көрсөттүк эми. Баасын качан айтасыз? Кийинби? Баасын 42ге койдум. 42 000 сом. Ооба. Бери бурап кой. 42 000 сом койдуңуз. А түшүп бересиз бир аз? Түшүп берем. 40ка бергиңиз бар. Сүйлөшөбүз. Болду, туугандар. Сурай бериңиздер. Кээде жаш кочкор чыкканда койгон бааңыздан да өтүп кетеби? Талашып отуруп. Ооба, андай болот. Андай болот. Мындай кочкорлор талаш болуп кетсе керек. Ооба. Кээде жакшы кочкорлор чыкканда мынага чыгаргын чакты ойлогон ойдогундан көп пул беришип алышып коет. Жөнөтчү деп туруп элечи. Жок, моундай, мисалы, могу кочкор талаш болуп кетиши мүмкүн да, мисалы, мен 42ден ашырып эле берем, болду, эч кимге бербе депчи, мага жакты депчи. Бирок кимиси болсо дагычы акча которгон болот экен. Болду, муну байласын эми. Муну байлап алуу. Тиги кочкорду көрсөтөлү. Ошонун жанына эле. Кайсысы линиясы менен болуп калат эми? Кызыл кочкорбу? Кызыл кочкор, кызыл кочкор арашан. Анын линиясы бар, бүт баары дальныйлери бар. Просто дальныйсин мен бул жерден айтпайм. Серьезный алган адамга дальныйсин далилдеп алып берем мен. Качан туулганынан бери бар мунуку. Атасы кайсы? Атасы кайсы, энесин го билбейм эми, атасыны. Кочкорду туулганы күнүнөн бери дальныйсы менен алып келдим мону. Бул кочкор. Бул Карабилдин уруктары, бирок Карабилдин бирдеке деген баласы бар да, анан айтам, эге алган адамга айтам. Карабилдин атасы прямой баласы бекен? Ооба, прямой небереси экен Карабилдин. Карабил жакын кан. Жакын, бир ата немеси экен. Так, эмнеси жакты айтың эми. Кочкор тумшуктары ак, кулактары ак, агарат. Барып барыпчы мындай ысык келгенде жайда агарып кетет, наоборот. Күн суытканда кайра темный болот. Эми кочкордучу карап, башты кара, бут колду кара, жоондукту кара. Бой десең бой бар, тише элек. Апрелге 1 жаш. Апрелге 1 жаш. Ооба, биягын дагы эле айтып коеюн, 9-апрелде туулган экен. Так, бул ошондо короодон алынды барып. Короодон, 9-апрелде туулган. Арашан алдыңыз? Арашан абадка киреби, кирбейби, билбейм. Ушу Кара Балтада бир тааныш эле браттар бар. Арашандагылар тааныйт аны, мындайча айтканда, ат жөнүн. Арашан кармагандар тааныйт. Ооба. Чоң алыс жактагы биздин арашанга кызыкпагандар тааныбашы мүмкүн. Ош пош нарак берактагылар тааныбашы мүмкүн, Кара Балтадагылар тааныйт бирок. Так, койлору кандай ал кишинин эми? Койлору детский, чоң койлор. Разрез ама шунуку мощный экен, а? Куйрук. Бир аз куйрукту таштап турат, өзү эти бошураак кочкор окшойт пока что, э? Эми орто эти менен турат да, бул баягындай эмеде эле кармалып турган кочкор. Буттары да, жоондуктарды карап коюңуздар белимсизден. Көкүрөк, моюн, тумшук, кулак бар экен. Эми мунун бою канча чыкты анан? Бою 90го жакын. 90го жакынбы бою? Ооба. Мен ченеп көрбөдүм. Кобра экен, а, мынандай, э? Ооба, мен ченеп көрбөдүм, эгасы 90го жакын деди да. 90 эле чыгып калса керек деди, билбейм бирок мен. 90го жакын. Тумшук да мощный экен. Мындай узун жаактуу экен да. Узун жаактуу. Идеал кочкор да. Жүнү дагы щетка, э? Пук түшө баштап тур го. Арашанын жүнү өзү түшө баштайт дейт тезирээк, э? Афганга окшоп. Жүндөр түшө баштап. Бул өзү эле уже түшө баштаптыр. Калган түбүнө щетка чыгып атат. Көп таза арашан кармагандар көбү кыркпайт да жүнүнө. Түшөт өзү. Бул өзү эле түшө баштаптыр. Гарантия. Ашыгын айтпайм. Кулагы 19го гарантия. Жарым экен, 2 экен, 3 миллиметр экен дебейин. 19 таза дейин. Муну туруп койдуң, эржигит. Азыр экөөнү бош эле коюп туруп. Так, эми кочкор жетелештин кереги жок, конечно. Кочкордун оору сыркоосу ал бул жагы жокпу, көздөрү тазабы, ак түшкөн эмеспи? Көздөрү таптаза, мага келгениге 4 күн болду. 4 күн болду. Ооба. То есть 3 күн болуптур, бүгүн 4-күн. 3 күн, 4 күн. Ушу как положено жем берсем жеп атат, чөп берсем жейт экен, суу ичет экен. Жакшы баскан турган, азыр эмнеден бошоп туруп бир сыйра айдап коебуз, ал көкмө сөкмө деген мына оштук биздин туугандар айткандай айланбаш сайланбаш билинет, бошоп туруп айдап койсок. Туура? А баасын айтың эми, шыбыран. Баасын 55ке жакын эле коеюнчу. 55 миң сом, а? Линиясы менен. Линиясы менен. Зыңк. Болду, туугандар, ал жагын сүйлөшөсүздөр өзүңүздөр, тактап туруп. Кана бошотсун. Сүзүшө албайбы кара кочкор экөө? Бошотуп анда. Шаштырбай, шаштырбай тур, шаштырбай тур. Бирөөсүн шерик болуп алсын, болбосо дыраңдап кетпесин. Баскандары башкача го, талтаң, талтаң, талтаң. Кара айдап коер, уулум. Гүлберге окшоп басат го бул. Машалла. Секин жылып тура бер, айдабай. Айдасаң үркүп кетет да. Секин жылып турсаң. Муста зор кочкорлорду табыпсыз, а? Комментарий жазып атпайбы адамдар, күчтүү, күчтүү. Адамдар комментарий жаза берет. Жазгандарга рахмат. Кыжалат болбо. Олар жазганда баягы кат эме сайыпкерлер айткандай сакайыбыз түзөлөбүз дейин, эмне? Кнопка сайыпкерлери аларчы. Жок, эми аларга өздөрү ушинтип таба албайт. Мына кочкорлорду табыш кыйын чыны мененчи. Мисалы, көрүнгөн адамды киргизе бербейт короого. Өзү жакшы кочкор көңүлгө жакканда көздү кысып алып кое бериш керек. Мына немелерин көрүп койсоң, мына баягы көкмө эмеспи, тигил эмеспи, айдап бастырып көрчү дегендер болот экен да. Эми, конечно, алда акча берип атат, Ой, тактап алган жакшы. Азыр мен мынаны 55 000 деген. Кош. Чаканан пул болбой, бир топ акча болот да. Бир топ акча. Так. Бияка өттүм. 42 55, а, баалар? 42 55. Болду, чала берет, туугандар, экран астындагы номерлерге чалыңыздар. Тишин көрсөтпөппүз да, бирокчу. Сүт тишпи, кандай? Тиши ошобойдон, козу тиш өзүнүн. Кооз тиш, э? Местный козу тиши менен. Почти 1 жаш болуп калыптыр да бул кара, кызыл. Кызылды. Ой, чоң экен, эми билин да, жанаша келгенде чоңдугу эми билинди, туугандар, жанаша келип. Баштардан да айырма бар, көрдүңүздөр ушу кочкорлор. Жеп атканын ушул жерден көргөзүп кой, кандай жейт деп анан жүрбөсүн. Болду, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, биз видео жыйынтыктадык. Кочкорлор жаккан болсо, байланышып көрүңүздөр. Төл кандай болуп атат өзүңүздө, төл? Төл жакшы эле, анча мынчасы. Төл көргөзөсүз бизге быйыл эми? Азыр бир эки көргөзүп коеюн, а, бир козуну, а. Стрелкалары барбы дегеним да. Стрелкалар бар болот. Болду. Иттерди алдым. Мына быйылкы төлдөн. Так, бул кайсы числодо туулду? 21инде. 21-март 2022, нооруз күнү. Канча кило туулду туулганда? 9 килограмм 900 грамм. 900 килограмм 900 грамм. Уйдай өкүрүп, экинчи туучу эле да. Экинчи туучу кой, а, второкотка, туугандар, экинчи туума кой. Так, өтө сөөктүү козу түшүптүр, э. Козу быйылкы төлдүн эң жакшысы ушулбу пока что? Ушуну деп турам өзүм. Азыр ушуга чейинки туулгандар, э. Мына куйрукта сонун, буттарынын жоондуктары, көкүрөк, башынын, көзүнүн башы сары кочкор болот экен. Кулактары да саргайып кетет, өзү да сары козу болот. Байкап атасыз да, баш, кулак, мына белдери, асты жагы акш, кийин саргарып кетет да, светло рыжий козу болот. Кулагын жапчы, э, тумшугуга алып келчи кулагын. Жетеби экен бири бирине учу? Анда бул бир 23-24 сантиметрлик кулагы болот окшойт, жаман узун го. Тилеген козуларындай эле узун түшүптүр го, метр да сынып калыптыр, а. Метрде мына. Канча сантиметр чыгат ошондо бул? 24, 14 ошондо. Мына 14 да, 24 эмес да, мен 10 сантиметр жок, сынып калган. Сынып калат да биздикилерди, билесиңер го. Так, 14 сантиметр экен да азыр, э. Баштык бул атасына көп окшош болду ошондо, энесинеби? Энесине дагы, атасына дагы эмес. Энеси оно ак сары кой, атасы кара кочкор болду. Мына мээринде. Атасы. Ушул калыптыр да атасына, көрдүңбү? Кара калы барбы, а, меткасы бар экен да. Кал деп коюп коебуз да буга атты. Калы бар экен, э, козу. Ана бассынчы. Бересиңби? Кет. Энеси оно. Өзү күчтүү кочкорлор арадан бир стрелка берет, арадан бир күчтүү берсе, ошо кочкорду коюп коюш керек деген го. Туулган ошо кочкордун малдары ушулар. Мына энеси ушул койбу, а? Ушул кой, ушул. Кой экинчи, биринчи баласын кандай тууган өзү? Кой күчтүү болду же энеси күчтүү? Биринчи баласын дагы жакшы тууду эле, бирок энесинде сүт жок болуп. Кара желим болгонбу? Өлтүрүп алганбыз. Кандай, сөөктүү туулганбы, кандай? Жакшы эле туулган. Сиз энесинен деп ойлоп атасыз же кочкордонбу дейм да. Кочкор кулагы 22 сантиметр болчу, башы дагы күчтүү эле. Козуңуздун. Эң кызыгычы, кочкорду мен алып барып туруп 31 миңге саткам. Базарданбы? Менден алган адам кырк канча миңге сатып, акыры Таласка кеткен да, 56 миңге сатып. Азыр кочкор Таласта. Шуну бирок данисин алып койбоптун да. Ошо адам болгондо. Кочкор кандай төл берди эми салыштырмалуу башка жылдарга караганда? Кочкорду мен койлор, мына койлор жалаң, мыналар биринчи тууштар да. Биринчи тууштан төл жакшы болбойт окшойт, аналар эгиз. О, буруй коюңуздун козусу жакшы экен, а, буруй козу. Койдун баласы тоже буруй, дагы экинчи тууш эле мына. Былтыры дагы буруй тууган, ал быйыл деле буруй тууду, ал буруй экен. Мындай бир куйруктуу кызыл козу кетип атат, көрдүңбү? Ой, кетип атат. Камерадан жакшы билинбейт. Мына быйылкы төл. Эми муну саат саат деп чыгат адамдар эми козуну. Сиз кочкордун проверенный төлдү бере турган күчтүү кочкор койсоңуз, төлдү бере турган эле койлор окшойт, а, почти. Койлор жакшы эле болуп калды. Буттары жаман жоон экен да козунун. Чын, машалла, көз тийбесин. Чоңой берсе. Стрелка кочкор болот экен, буюрса.